4 aydan beri mamlekettik küçmenin basıp alıp жана мамлекеттик күч менен мамлекеттик конституциялык түзүлүштү күч менен оодарууга аракет жасады деп мени камакта кармап отурушат. Мен айтып коёр элем, эч кандай андай нерсе болгон эмес, андай болушу мүмкүн да эмес болчу. Себеби дегенде өзүңүз билесиз, урматтуу судья, урматтуу прокурорлор, ошол 295 статьяны аткаруунун признаки преступления бар. Бир дагы признак преступления ал жерде болгон эмес. Бир дагы биз куралыбыз болгон эмес. Колубузда бир дагы ташыбыз болгон эмес. Bir adamın bette çıyganda jokpuz, bir adamga jaman söz aytkan jokpuz. Men siyasi jagınan siyasi pastupuk jasadım. Jana mınday siyasi pastupukku mından da jasalga men dayarmın. Sebebi men mında jasagan nersemdin bardygın mamleketibizdin kızıkçılığın, elibizdin kızıkçılığın, jurtubuzdun kızıkçılığın korgoonun negizinde jasadım. Jana mından ardagı men jasashım kerek. Sebebi men el tarabına шайланган депутатмын. Толугу менен адвокаттардын айтып кеткенин, мына коомдук жактоочулардын айтканын толугу менен колдойбуз. Биз өзүбүз тескерисинче ушуган кызыктарбыз. Тез аранын ичинде ушул маселени аягына чыгарып, биздин күнөөбүз барбы же жокпу такталышына биз өзүбүз дагы кызыктарбыз. Куралсыз адам эч качан барып басып ала албайт. Же бирөө таш кармабаса, же таяк кармабаса. Ошондуктан бул урматтуу сот бул саясий гана чечим болсо. Ошондуктан баш коргоо чараны өзгөртүп, мукамана жол болсом депутаттардын кепилдигине чечим чыгарып бериңизди өзгөртүүңүздү суранам. Рахмат. Бул кармалган адамдарга закон боюнча өтө оор кылмыш жасалды деген айыптар козголгон. Ал эми Кыргыз Республикасынын УККсында законунда көрсөтүлүп турат 110 статьяда. Эгерде оор кылмыш жасаган адамдарга аларга бөгөт коюу чарасы камак алуу каралат деген мыйзамдын негизинде сот процесси жүрүп жатат. Ошол негизде соттун чечими бар, соттун токтому бар камакка алынсын деген. Биз ошону гана кармап, ошонун чечим ордунда калсын деп сурадык.